Дааватка илимсиз чыкпагыла деп. Дааватка илимсиз. Дааватка өзү илим алыш үчүн чыгат да. Жакшы түшүнүп алыңыз. Дааватка илимсиз чыкпагыла. Анда совсем эле кандай анда? Дааватка илим алыш үчүн чыгат. Ушуну билиңиздер. Көп ойлойт да, дааватка чыккан өзү башкаларга үйрөтүш үчүн депчи. Негизи андай эмес. Билгендер болсо башкаларга үйрөтөт. Билбегендер өзү үйрөнөт. Бул эки мүйүздүү канжарга окшош. Баардык үммөткө керек. Ушул жерде билебиз же билбейбиз, экиге бөлүнөбүз да, баарыбызчы. Иә. Куранды билесиз же билбейсиз? Куран окугандар кол көтөрүңүздөрчү. Куран окуганды билгендер. Куран арабча окуй ала тургандар. Машалла. Мына ушулар Куранды үйрөтүш үчүн чыксын. Эми Куранды окуй албагандар көтөрүңүзчү, Куран окуй албагандар. Ушулар Куранды окуп үйрөнүш үчүн чыксын. Бул жерде эч ким калбайт эми бизде.